Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Мына бүгүн базар, Коргон мал базары, 27-сентябрь, күнгө жекшемби, апта күнгө жекшемби. Мына бүгүн азыр жылкылардын бааларын билип берели, жылкылар тартып берели, туугандар. Каналга катталып катталып, видеого лайк басып койсоңуздар. Мына азыр иштей баштайлы анда. Мал базар карантинге жабылдыбы же базарга алып барууга унааңар жокпу, а балким сатууга убактыңар жокпу? Анда Фермер KG тиркемесин жүктөп ал да, малды же түшүмүңөрдү биздин тиркеме аркылуу онлайн сат. Биздин тиркеме сизге жакын, арзан баадагы малды же тоютту тез таап берет. Керектүү айыл чарба продукцияларынын бааларын билип алсаңыз болот. Жуманын аягын күтпөй, сиз каалаган убакытта малды же түшүмдү сата аласыз. Фермер KG жөн эле товарларды сатып алууга жардам бербестен, малды жана өсүмдүктөрдү өстүрүү боюнча пайдалуу кеңештерди берет. Фермер KG — толугу менен айыл чарбасына багытталган онлайн базар. Ака, тайды канча деп атасыз? Тайды канча деп атасыз? 37. Акы байталбы? 43 ал. Эркек ал. Эркекпи? Канча ал? 43. 43. Суралды ба? Канча кылды? Асылы 39,5, оны 33. 33көбү? Өзүм тартып. Жок, тартпайм. Эшектер канчадан болуп атат? Эшектер канчадан экен? 5? 15 эне бала. Наркыларчы? Канча эми? Асты 8000. Асты 8000ден эшектер. Мына ушул келте тайды 55 000 сом деп атыптыр. 47 000 сомго берилип атыр. Ушул тай 35,5 миңге баа болуп атыптыр. Келте тай жазгы кунан экен. 40 000 сом кеми бар болот. Мына, туугандар, ушул кунанга 67 000 сом сурап. 75 000 сом деп атыр ээси. Кунандын ээси. Чатак экен анда. Мына ушул келте тайды 50 000 сом кеми бар деп атат. 41,5 миң сомго баазылар сураптыр. Мына ушул кунанды 65 000 кеми бар деп атыптыр, туугандар. 55, 57 ушундай сураптыр, базар багылыптыр. Тыгылыш баасы 65 000 сом кеми бар деп атыптыр. Ушул келте тайды 55 000 кеми бар деп атат. Канчасы? Канчасы? Бирасыбы? Жаңасы. Канча деп атасың? 65. Канча сурап атат? 62ге сурап атабы? Мына 62 000 сомго сурап атыптыр. Азыр баа болуп атабы? Баа болуп атабы? Мына баа болуп атыптыр, туугандар. 62 000 сомго. Мына ушул кунанды 52 000 сом деп атыптыр. 50 000 сомго берилбей атат, туугандар. Мына, туугандар, ушул жаңасы экен, жашы 4 жаш. 120 000 баасы, айтылыш баасы 120 000 деп атыптыр. Азыр номерин сурап берем. Эгер ат жаккан болсо, ошол номерлерге чалсаңыздар болот. Мына, туугандар, колбутун карайлы. Жаңасы экен. 73 менен номери. Канча, канча? 16 41 87. 16 41 87. Ушул номерге чалып, эгер кызык калсаңыздар, сурап десеңиздер болот. Мына бул. Жашы 2 асы, жашы 5 жаш болуп калат. Балдар, ушуну 150 000 деп атасың эле? 130. 130, 130 000 сом кеми бар деп атат. Азыр номериңизди айтып койсоңуз, номер. 222 менен. 222 менен. 84. 84. 48. 48. 21. 21, 21. Ушул номерге чалсаңыздар болот, туугандар. Эгер ат жаккан болсо, улагы бар деп атат. Улакка чалып элек, эки жолу эле мындай аралаткан. Ала эки жолу, э? Ооба, бирок чалып гарантия бар да. Улакка. Улакка гарантия бар. Үйүрү дагы бар экен. Үйүрдөн жаңы эле келди деп атасыз, э? Ооба. Үйүрдөн жаңы эле келди. Бир ай болду да алган. Үйүрдөн. Бир айдан бери курукта турат, ооба. Жакшы экен. Мына ат жаккан болсо, азыркы айтылган номерлерге чалып келсеңиздер болот, туугандар. Мына алды аркасындагы тартпай эки асы. Туугандар, азыр ушул кунандын баасын билип беребиз. Келте тайып. Ака, баасын канча деп атасыз? 84. Кунанбы? Кунанбы? 84. Базар багылдыбы? 60кабы? 60 000 баалаптыр. Өстүрүн. Мына ушул кунанды 120 000 сом деп атыптыр. Кеми бар. Базар 85ке сураптыр мына, туугандар. Номерин сурап берейин десем, номерин айтпады, туугандар. Атты канча деп атасыңар? 80? Жашы канча бунун? Күчтүбү? Базар багылдыбы? Сурабадыбы базар? Могул ушул аттын жашы жаңасы 4 жаш экен. 80 000 деп атыр, туугандар. Базар багылдыбы, ака? Канча? Ha, үйдөнбү? Бияктан кыла элекпи? Жок, эмеле келип. Ha, эмеле. Канчага болсо берем деп атасың? 80ден чыгып берем да. Мына жакшы элеби же азмы аз? Ha? Жакшы элеби же азмы аз түшүп бересиң? Азмы аз түшүп берем. 70ке болобу? Болбой калабы? 70ке туура келет. Номериңизди айтасызбы? 700 84. 84. 67. 67. 29. 29. Жаңасы. Улагы бар ака, э? Улак бар. Үйүр бар жокпу? Үйүргө коюп элек. Үйүргө. Жазга эки асы болуп калат ошондо. Жазга эки асы болуп калат экен, туугандар. Эгер жаккан болсо, алсаңыздар болот. Ака, баасын канча деп атасыз ушунун? 100 000, э? 3 жаш бышты экен. 3 жаш бышты. Туугандар, 100 000 сом деп атыптыр. Аркасынан дагы тартып көрөйүн. Азыр номерлерин дагы айта алсаңдар. Эгер жаккан болсо, ошо алда айтылып турган номерлерге чалсаңыздар болот. Номерин айтсаңыз? 78 менен 03 10 57. Ушул номерге чалып билиңиздер, туугандар. Мына тонна. Нары бастырып бастырып коюнчу. Туугандар, азыр өспүрүм куландардын бааларын тартып беребиз. Биякта болсо баа болуп жатыптыр. Ошолор канчага сатылды, алар дагы тартып бергенге аракет кылабыз, туугандар. Могул экөө баа болуп жаткан окшойт. Мына ушул кунанды 68ге берип берип, туугандар. Азыр дагы баа болуп жатат. Ошо 68ге берип жатат. Азыр эгер сатылганын, сатылбаганын билип беребиз, туугандар. 70 000 сом деп аткан окшойт. Ээсинен өзүнөн сурабадым. Азыр дагы сурап беребиз. 70 000 сомго сатылды ушул кунан, туугандар, 70 000 сомго сатылыптыр. Азыр баа болуп жатты эле. Ака, тайды канча деп атасыз? 45. 45ке. Базар сурады ака, канчага? 39. 39га сурап турмун. Келте тайды азыр, э? Келте тай, жазга кунан. Ушул 1,5 жашар байтал 45 000 сом айтылыш баасы болуп атыптыр. 42 000 сомго азыр баа болуп атыптыр, туугандар, нар жакта. Ака, тайды канча деп атасыз? Тайды 50 деп атам. 50? Базар сурадыбы, баа алдыбы? Канчага? 40? 40ка бербей негизи. 1,5 жашар да? 1,5 жашар. Тайды 40ка бербептир. 50 000 сом сурап атыптыр. Туугандар, ушул тайды 42 000 сом деп атыптыр. 39 000 сомго. Жакшы, ушу 1,5 жашка жетейин деп калыптыр. 42 000 сом деп атыптыр. 39га бербептир.